Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар жумуштарга орноштуруу» долбоору, анын жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Баардык биздин мекендештерди, айымдарды, мырзаларды, кудай буюрса, Европа мамлекеттеринин, анын ичинде Польша, Венгрия, Хорватия, Словакия мамлекеттерине жумуштарга чакырууну маалымат бермекчимин. Биз, кудай буюрса, Польшадан баштайбыз. Польша мамлекетине кимде ким барам деген болсо, ал жакта склад жумуштарында упаковщик, укладчик жумуштары бар, ошондой эле разнорабочий, сварщиктер керек болот. Айлыктары 1000 долларга чейин чыгат. 6 күн ичинде бир күн эс аласыздар, 8 сааттык жумуш, жатакана бекер болот. Алдын ала айтып коюш керек: кимде ким Венгрияга барам деген болсо же Польшага барам деген болсо, ошо 2,5 айдын ичинде рабочая виза ачылып бүтөт. Анан кийин аман эсен виза ачылгандан кийин ошо Польша мамлекетине барып иштеп каласыздар. Эгер Россия мамлекети жакпай калып же Россия мамлекетине черный списокко кирип калган болсоңуздар, биздин ошол «Жакшы иштер бар» долбооруна катталып жазылып, через Алма Ата, Ташкент, ошондой эле Астана аркылуу Польша мамлекетине барып иштеп келгенге силердин мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Кудай буюрса, биз биздин казак партнерлор менен чогуу кыргыз мекендештерди дагы жардам берип, Европа өлкөлөрүнө жумуштарга жөнөтөбүз. 18 жаштан 45, 55 жашка чейинки барам дегендердин баардыгын жумуштарга чакырабыз. Ошондой эле окуйт элем, ошо Европа мамлекеттеринде окуйт элем, окуу менен бир эле иштейт элем дегендер дагы болсо, биздин «Жакшы иштер бар» долбооруна кайрылыңыздар. Биздин номер +7 991 87 88 230 номерине WhatsApp аркылуу кайрылыңыздар, биз колдон келишинче жооп беребиз. Ал эми Россия мамлекети боюнча айтып кете турган болсом, Россия мамлекетинде дагы жумушчуларды алабыз. Россия мамлекетинде болсо, сиздер билгендей, биздин төрт беш компания менен келишим долбоорубуз бар. Азыркы убакта бул январь, февраль айы, мартка чейин мертвый сезонго байланыштуу көп заводдор жумушка албай эле, ошол себептен азырынча биз пауза койгонбуз 10-15 күндүк. Эми кудай буюрса, ушул жума, келаткан жуманын ичинде кайрадан биздин мекендештерди жумуштарга чакырып баштайбыз. Төрт беш компания ичинен, арасынан ошо биздин мекендештердин шарты жок болсо, ошолорго акчаны төлөп берген Проработа, биздин партнер компаниябыз бар. Проработа компаниясы кимде ким шарты жок болгон биздин мекендештерге айлыктын эсебинен авиабилетин сатып берет, биринчи айлыктан кемитип калат. 6 күн иштеп, бир күн эс аласыздар. Эртең мененки 8ден кечки 8ге чейинки күндүзгү жана түнкү смена болуп бөлүнөт жумуштар. Ал жакта складтар бар, Яндекс Маркетплейс, Озон, Армтек деген складтар бар, кургак жумуштар, кафе, ресторан, гостиницалар бар, ошондой эле тоок эти, балык эти жана колбаса цехтер бар. Иштейм деген адамдарга жумуштар табылат. Андан тышкары дагы биздин самолеттун төлөп бере албаган, бирок башка компаниянын жумуштары бар. Ал жака дагы барып иштеп калсаңыздар болот, бирок бүт баардыгы ушул мертвый убагы өткөндөн кийин гана жумуштар башталат. Бизде бүт баардыгы официалдуу жумуштар, трудовой эмгек келишими түзүлөт, ошонун негизинде иштеп каласыздар. Кимде ким иштегенди каалаган болсо, биздин «Жакшы иштер бар» долбооруна катталып жазылып, YouTube каналынан колдоп, лайк басып, биз менен ар дайым чогуу болуңуздар. Сиздер менен «Жакшы иштер бар» долбоору, жетекчиси мен, Ислам Калдаев.